Көйгөдөнүң болбойт кир дегенде, көркөм сөз айтсаң иргеден. Ой, Нурайым, эптүү чыкса кептериң, эл болбойт чыгаар сүйбөгөн. Ой, калкым, Нурайым менен бет келдим, жуп болом десем кимге мен? Анда калайык, калкым, дем берчи Нурайымга күрүгү түшкөнүн менен. Анткениң аптабың ысык, демиң мол, айкашкан элсиң күн менен. О, калкым, чачырайт жыпар жытыңар чаңдашкандай гүл менен. О, кыргызым, сендей элди таппаймын кыдырсам дагы дүйнөдөн. Анда мен саламдашып алайын, амандашып алайын, э, калкым, акындык изги дил менен. Э, бале. Эми нурдан гана бүткөн Нурайым. Ой, канча акын келсе да, айтышат бунун жалтанбай. Ой, бунун өзгөчөлүгүн айтсам, бир аскадан түшкөн аркардай. Ой, Нурайымым кашымда, ой, Нурайым дагы керемет, токтоп калган жүрөктү токтоосуз кайра жан салмай, камалмак чыгаар сөз таппай, казактан келсе шалкарбай. О, Нурайым, өзүң өткүн финалга, мен калсам мейли байкалбай. Акынгаң аппак тилегиң, ак пактадай жүрөгү, акынгаң эргүүдөн берген агайын эсен жүрөбү. Айтылууң ошум ар дайымдаң акындын болгон түнөгү. Эрги берги ырдайын, андан элимдин болсоң ой сүрөнү. Бале, бале. Студенттик өрт курак күндөрдү сенден өткөрдүм. Бирде ток, бирден ач калып, мен кызыктуу күндү көп көрдүм. Кечең өнөрдүн чоң жолуна, Элмирбек устат колунадан өзүңдөн учуп кеткенмин. Бүгүн кызыл тилим курчутуп, өнөрүмдү өрчүтүп, таң өзүңө, калкым, бет келдим. Баркы бийик ошумдун мен бүгүн батасын алам ой деп келдим. Бале, бале. Ардагым, ошум, мекеним, айланып сенден кетемин. Ар дайым тилеп келемин агайын элдин эсенин. Айтышта мага жуп болдуң, акын агам эсенин. Илмейип эле турасың, ичиңде барбы кеселиң? Аруугаң арнаңы, арууга жакшы кеп айткын, агатай, айта көрбө сөздүн ой бечелин. Э, бале, теманы кош айтыңыздар. Ой, кеселиң барбы деп айтат, бул кереметтүү кеп айтат. О, калкым, эсен эсен болгону далай жүрдүм ызгаарда. Ой, аргымактай суутулуп ар дайым жүрдүм туштарда. Анан кесе, ой, кеселиң барбы деп айтат, менин бир гана кеселим кыздардан. Эми ош жергемдин айтайын, э, калкым, ошумду бүгүндө байкагын, жаркырап турган ошумду, э, жан дүйнөмдү да таңтарып болгонум бүгүн төгөйүн. Алдыңарга келген соң аргымаксынды желейин. Нурайым деген сулуу кыз, нур дүйнөдөн буруу кыз, өзүңдөй болгон кыздарды барктап, барктап жүрөлү, э, калкым, ош менен бүгүн мактанам. Ошума келип карачың, айтышып жатам, демек мен да такшалам. Ой, акындар келип төгүшсө, ушул ошуман дайымдуу шыктанат. Арубактан ош жергем өзүңө дайым куттамат. Анан Сулаймандын тоосу деп силерге бүт дүйнө таң калат. Анча мынча сөзүңдүн агатай нарың арылат. Кеселиң сенин бар болсоң, аялыңа дагылат. О, эмне деп эле жатат бул айтышып жаткан жупташым? Олку солку кебиңдиң оштук кыз кантип куптасын? Сары алтындай аялың санатыңдын укпасын. Каранын жини келгенче үйдөгү сарыңдын жаның ой чыкпасын. Асманга тоосуз сайылган, алдына тала жайылган, 3000 жылды карыткан айланам ош шаарыман. Бул курман жан жашын төккөн жер, кече куугунга кетип жаткандан Абдылы да бек өпкөн жер. Пейзажын чийип көркөмдөп, пейилигенен ошумдун, пейилигенен ошумдун пейзажын чийип көркөмдөп, кечең Айтиев капар өскөн жер. Ырдын бириң аталган Ырысбай атам өткөн жер. Жер жемиши мол чыгып, жер аламды баккан жер. Насридин Уркуяң, Насридин атаң Уркуяң ападай залкарларды тапкан жер. Калкым деп кеткен эрлерди ошол кучагынан, эй, каткан жер. Эй, бале. Ой, бул сулуу кыз карасам, агасын көрүп кубанган, өзүңдөй болгон сулуудан өзгөчө кептер чыгалган. Э, Нурайым, такшалып калган кызсың да, арубакта чыңалгын. Анан саарымдың айтасың үйдөгү. Ой, ушул жерде буларман, мен ошко келе жатканда Нурайымдың ала келгин деп үйдөгү сары суранган. Ой, эмиң элиме келгенден кийин эрги обондо салалы ошумду карачы, Нурайым, айттың жанагы кептериң дагы ширелген, сөздөрүң дагы ширелген. Нурайым деген сулуу кыз, буйрусаң ааламдык акын болор бул элден. Жетилип чыктың жашыңдан, жестандай акын болдуң сен, агайын күтүп сагынган. Сен таакан курчуп турган кез тая көрбөгүн табыңдан. Үзүлүп мөмө түшпөсүн, ага, үйдөгү чоң багыңдан. Тамашалап ырдадым, агатай, сен болуп жүрбөң ой тарынган. Э, бале, алабасыздар. Эсен.